Кызыл Кыя шаарынан эки бөлмөлүү квартира сатылат. Дареги Султанова, биринчи үй. Мына ушул үчүнчү кабаттагы квартира, туугандар. Бул болжол, бул дом, мунун арт жагында милициякана бар, шаардык милициякана. Жүрүңүздөр, квартиранын ичинен көрсөтөм сиздерге. Квартиранын баасын 2 300 000 деп турат экен, кеми бар, сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай болгон кенен парковочный местолору менен кенен двору бар бул домдо. Жүрүңүздөр, сиздерге бир четинен квартираны көрсөтөйүн. Кирсеңиздер, мына ушундай зал, бул жакта кухня, бул жакта бир бөлмөсү бар, бул жакта санузел. Туугандар, бир четтен сиздерге көрсөтөйүн. Кухнядан баштайлык. Бул жакта кухнясы бар экен, ушундай бочкасы менен суу бар. А бул мына ушундай болгон мейманкана. А бул жакта ушундай балкону бар экен. Жүрүңүздөр, сиздерге балконду дагы бир катар көрсөтүп коеюн. Бирок балкондон аябай шикарный вид экен. Негизи ремонт кылып алса, жакшы квартира экен. Мына ушундай. А бул жакта дагы бир бөлмө, туугандар. Бөлмөлөрү кенен кенен экен, ушундай эки бөлмөлүү квартира. А бул жактан көрүнсө дагы, сиздерге көрсөтөйүн. А бул жакта көрүп турганыңыздар милициякана, туугандар, шаардык милициякана. Мына ушул квартира сатылат тез аранын ичинде. Кызыл Кыя шаары, Маяковский көчөсү, биринчи үй. Баасын 2 300 000 деп турат, андыктан сүйлөшсөңүздөр болот. Биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. А бул жакта санузел, туугандар, Аристон. Мына ушундай квартира сатылат, туугандар, тез аранын ичинде, жетишип калыңыздар. Баасы 2 300 000 сом.